Кыргыз элим ушундай бир жаман катуу комментарийлер келип аткан экен. Кыргыз элим антип бул карындашымдын артынан жаман комментарий жазбаңыздар деп мен көптөн көп суранамын. Анткени бул баардык жумушунун баардыгын таштап салып, бала чакасына чейин таштап коюп, ушу менин үйүм бүтүп, ушулар калып кетпесин талаада деген ниетте эле ушул ишти кылып келатат. Өздөрүнүн деле үй салышып аткан, ушу биздин үйдү бүтүп кетсин деп өздөрүнүн жумуштарын да токтотуп салып, ушу биздин жумуштарыбыз менен эле жүрүп аткан учуру азыр бул. Урматтуу кыргыз элим, бизге мындай жаман комментарий келгенде Аксана бизге бөлүшүп турат. Анан биз ушул Аксананын атынан чыкканы үчүн Аксанага монтип комментарий жазбаңыздар. Адилеттин эң банкы турат. Аксана 1 сом акчасын кармаган жок. Байкелерде турат акчалар. Жеди мындай кылып кетти деп ойлобоңуздар. Мен Аксанага ишенем. Аксана ондой кыз эмес. Өзү деле мындай биздин временкада турат. Эки этаж үй салып аткан, ону деле токтотту бизди деп. Өзүнүн жашаган жери мына меникиндей эле болгон үйдө жашайт. Өзүнүн дамы деле толук түрдө бүтө элек дагы. Уже биздин сбор ачылгандан бери өзүнүн үйүн токтотуп коюп, уже 1 сом акча бул кыздын карындашымдын колуна тийген жок. Мен буга 100 эмес 300% ишенем. Өзүмдүн оюм бар болчу, өзүм башында сбор башталганда айткам, өзүм үй баары бүткөндөн кийин өзүм ыраазы кылам деген ниетим бар, Кудай буюрса. Антип жаман ойлобоңуздар. Мына урматтуу кыргыз элим, бул биринчи комментарий эмес. Акыркы 15 күн, 1 айдан бери ушундай ар түрлүү комментарийлер келип келет. Анан мен көз чумуп эле келгем, эми жөн гана ошо көрө албай жаткандарбы же негативчилер жазып атат депчи. Бирок аябай барган сайын күндө эле мындай комментарийди окуган ушунчалык жагымсыз экен. Негизи мен бул кайрымдуулук ишти дагы улантсамбы дегем, мындан кийин дагы башка муктаж үй бүлөлөрдү чыгарсамбы деп. Анан элдердин көз карашы ушундай болуп, элдер ушинтип ойлоп жатса, улантыштын деле кереги барбы деп азыр ойлоп жатам. Анткени мен ал ишти улантып кетсем деле, сен жедиң, ичтиң деп биздин ар бир кадамыбызды ушундай жаман эле ойлой берсе, чынын айтканда уланткым деле келбей турат да. Анан сбор ачылгандан бери мына менин да бир реквизиттерим коюлган эмес. Менде эч кандай акча болгон жок буга чейин. Мен атайлап эле 1 да сомду кармаган жокмун. Банкка салып аттык, андан кийин бул жерде кошуна байкелерибиз да болуп атат акчалар. Керектүү материал алабыз дегенде алып, баардыгы чек менен, усталарга төлөй турганда дагы ушу керектүү сумманы алып, мына Адилет байке менен биргеликте Адилет байке өзү ушу усталарга тапшырып даже акысын берип жатты. Анан ал жерде мындай көрүнбөй калган, тымызын артынан кылынып аткан эч бир иш жок да. Ал жерде жей турган эч бир ситуация да болгон жок. Антип жаман ойлобошуңуздарды суранат элем. Анткени мына булардын иши бүтсө буюрса 1 ай 2 айдан кийин дагы башка муктаж үй бүлөлөрдү ушу жалпы журтка чыгарсамбы деген ниетте тургам. Чоң рахмат.